Bir туугандар, жигерлер, bir боорлор силерге өтө катуу эскертүү. Апаңыз сага башка карындаш эже төрөп бербейт. Башка эже сиңди төрөп бербейт сага. Башка bir тууганды төрөп бере турган апаң жок эми сенде. Сен бүткүл дүйнөнүн жерин тегиздеп, кеше менен жерди чукуп, анан жер жүзүгө жүгөрү эгип, ошо жүгөрүнү чоңойтуп, анан аны ун кылып, анан башка планетада жашаган адамдарга барып эхсан кылып, садака кылып, ошо сообу фаланчага тийсин, буга тийсин десең пайдасы болбойт. Эгерде сен сыйлай рахымды, мээримдүүлүктү, акыбетти бир туугандар менен үзүп коюп, аларга таарынып жүрө турган болсоң. Бүгүн арзыбаган жер, чек, участок, арзыбаган акчам деп, мурасты деп бир туугандар бири-бириге карабай калып атат. Бири-бириден ден соолук сурамай жок, бири-бириге жакшылык кылмай жок. Бири-биринин үйгө мындай кеңир кире албайт. Кээде бири-бириге ушунчалык күчтүү душмандык кылып коюп атат да. Сиз миң жакшылык кылбаңыз бардыгы бекер, эгерде сиз бир туугандар менен начар болсоңуз. Бир туугандарды мамилесин бекемдешибиз керек. Бир туугандар, бир карындашыңыз бар, бир зыярат кылып койбойсуз. Акыркы жолу 1 жыл мурда баргансыз. Эжеңден кабар ал, карындашыңдан кабар ал, эркексиң. Ошондуктан бул маселеде ойношубуз керек. Бир туткунга түшүп калгандан кийин аял кишини чакырып сурайт экен да. Балаңды чыгарайынбы, күйөөңдү чыгарайынбы азаттыкка, же эриңди кое берейинби деген суроо жооп болот экен. Ошол учурда баягы аял падышага макул балдарым дагы камалсын, күйөөм дагы камалсын, өлсүн керек болсо. Бирок менин бир тууганымды коюп жибериңиз дейт экен да. Ападан калган, ата-энемден калган жалгыз мурас бул менин бир тууганым. Көчөгө чыксам, башкасыга турмушка чыгам, эр дагы, бала дагы табылат. Бирок бир тууганым эч качан табылбайт дейт экен да баягы падышага. Ошондо падышанын башыга жетип, бардыгын кое берген экен да. Сендей акылдуу аял жок деп. Ошондуктан бүгүн бири-бириге таарынып атканда, арзыбаган нерсеге ананы бербеди, мындай кылыш керек эди, мындай кылбады деп аткандар, ойлоңуле, жашоо кыска. Бүгүн жалаң жакшылык кыла бер. Жообун күтпө. Мен мындай кылдым эле го дебе. Миң жакшылык кыла бер. Макул сен чала бер, макул сен жаза бер, сен бир туугандыкты аткара бер. Сен сообун аласың. Жоопсуз калбайт бул маселе. Рызкың кенен болот, акыретиң бейиш болот, эгерде сен бир туугандар менен бекем, жакшы мамиле кылсаң.